Peygamber aleyhissalatu vesselamdan bireşen, Peygamber aleyhissalatu vesselamdan kol açık adam bolgon emes. Peygamber aleyhissalatu vesselam ушундай болгон. Peygamberimizga келген адамдар эч качан куру кол кайткан эмес экен да. Жок дегенде, эң жок дегенде эчтеке болбосо, о курманын жарымын бөлүп берип, таза болбошо башын сылап, жакшы сөз менен узаткан. Ошондуктан мусулман адамдар бардыгы ушул бир сыпатка көтсөк жакшы болот. Садака берген адамды карасаңыздар, садака берген соо муну ал жерде айтып атат. Кыяматта күн найза ой келет. Кыяматта күн найза ой келгенде, ошол жерде оор болот да. Ал жерде өткөндө да айтканбыз бул жерде 8000 жыл туруп калат адамдар. 8000 жыл же тозок же бейиш башталбайт. Адамдар ошол жерде туруп калат. Эч ким эчтеке дей албай калат. 5000 жыл өткөндө, 3000 жыл өткөндөн кийин хадистерде келгендей, адамдар топтолот да, кый. Эмне болду? Ушинтип эле тура беребизби? Же бейиш же тозокко бололу. Тозок барса тозокко. Ушунчалык баягы кыямат күнүн айзабы келгенде ал күндүн баягы арабтарда ушундай бир кеп бар. Ал интизар ашадду милал маут дейт да. Күтүү бул өлүмдөн жаман дейт. Бир жерге барып бирөөнү жарым саат күтсөң, жарым саат эле кыяматка тете болуп кетет. А мындай бир жумуш кылып алсаң жарым саат көз ирмемде өтүп кетет да. Ал эми кыяматта ал күндө Алла Таала буга жери каардан калмес, мындан кийин да мунчалык каарданбайт дейт да. Эч ким Кудайга карап сөз айта албай турган, эч ким Кудайга бир кайрылуу жасай албай турган учур болот. Мына ошол кезде адамдар топтолуп келет дагы, өздөрүнчө машвара кылат дагы, келгиле. Адам атага баралы дейт. Адам атага баралы, адам атага айтайлы, Алла Таала тезирээк эсеп чотту баштасын дейт да. Амалдарды эсептеп баштасын дагы, ким бейишке барат, ким тозокко барат, ошону жетсин. Болбосо кыйналып кеттик дейт да. 3000 жылдан кийин анан кийин Адам атага келет. Адам атага келгенде айтат, "Жок" дейт да. Аллах Таала буга жери мындай каарданган эмес, мындан кийин да мындай каарданган эмес. Буга мен татыктысмын. Анткени эмнеге дегенде Алла Таала мени баягы бейиштеги топурактан, бейиштеги мөмөдөн жебеди деле. Мен ошол бейиштеги мөмөдөн жеп койдум. Мен ага ластул лаха дейт да. Мен ага татыктуу эмесмин. Мен ага жарабаймын. Мен ортомчу түшө албайм дейт. Bunu İslam tarihinde, şeriatımızda şefaatul uzma, ulu şefaat, cevap olsa ulu koldo, ulu ortomçuluk diye aitler. Oşol yerde ortomçu olduğundan adam ata başlardı. Antken adam atanın katası var ile. Bana şu öndüp gelip, anangi bargıla dağı bayağı Musa peygamber varla deyip, İbrahim peygamber varla deyip, anan İbrahim peygamber varla deyip. İbrahim peygamber gün İbrahim peygamber aitat, yok deyip. Мен үч жолу баягы немени жашырган араб тилинде таурия деп коет, Курандын тилинде балаг илиминде таурия деп коет. Ошол мен таурия кылган жерлерим бар. Мен үч жерде мындай баягы бирөө суроо берсе, башка бир суроого башка бир жооп берип, туура жооп бербестен кутулуп кеткен жайым бар. Ошондуктан мен дагы буга татыктысмын дейт. Этегинде келип Муса пайгамбар келет. Муса пайгамбар да ошону айтат дагы. Анан этегинде келип Иса пайгамбарга келгенде 4-чү. Ар бир пайгамбарда 1000 жылдан аралык өтөт дейт тарыхта. Анан ошентип Иса пайгамбар келгенде айтат. Иса пайгамбар: "Мен адамдар Кудайдын баласы" деди. Мен дагы татыктысмын. "Изхабу иля Мухаммад. Мухаммад пайгамбарга баргыла" дейт. Анан Мухаммад пайгамбарыбызга барат. Анан Мухаммад пайгамбар: "Ана лаха" дейт. Мен ошого татыктуумун. Кудай Таала мага ошондой мүмкүнчүлүк берген деп, анан ошол жерден Мухаммед пайгамбар алейхиссалату вассалам машаалла дейт да, ушу Алла канча каалаганча сажда кылган дейт. Ал жерде 10 жыл, 100 жыл, 1000 жыл деп айтылган эмес. Белгисиз. Иши кылып башын саждага коет экен дагы бүтүндөй адамзатына, жада калса пайгамбарларды баш кылып туруп бүтүндөй адамзатына Мухаммед пайгамбарыбыз алейхиссалату вассалам ошол жерде шапаат кылып ортого түшөт, ортомчу болот. Мына ошол шафаатты улу шапаат деп айтылат. Ошол жерде бүтүндөй пайгамбарларга шапаат кылат дагы, анан ошол жерден пайгамбарыбызга айтылат: "Эй Мухаммад" дейт, "башыңды көтөр, сура, сураганыңды беребиз" дейт. Мына ошол жерден анан пайгамбарыбыз туруп сурап, анан ошондон кийин анан эсеп чот башталат да. Эсеп чот башталат дагы. Мына ошол жерде күн найза ой келет. Күн найза ой келгенде адамдар кылган амалына жараша. Бирөө ушу бутунун кызыл ашыгына жери, томууна жери эле тер басат экен дагы.
Бирөөлөр кизеге жери өзүнүн терине эме чөмүлөткөн, бирөөлөр белине жери, бирөөлөр көкүрөккө жери, бирөөлөр кадимкидей эле тиги жүгөндөлүп калат дейт хадисте. Ол жима деп айтылат да, жүгөндөлөт. Демек өзүнөн аккан тери өзүн жүгөндөп калат да. Демек мунун алкымына жери суу келип туруп, өзүнүн тери эми мындай да. Бул жерде ал тиги дүйнөнү эч ким көргөн жери жок. Ал аны акылга сала албайбыз. Мүмкүн өзүңдүн териң өзүңө мындай бир идиштин ичине салып туруп эле сууну куюп толтуруп койгон сыяктуу мунундай өзүнүн амалына жараша. Ошондой кыйын учур болот. Күн найза бою келет. Адамдан аккан тер хадистерде келгендей 7 метр жерге сиңет дейт да. Ал учур оор болот. Ал учурда эч ким бизге жардамга келбейт. Атаң дагы азыр апаң сени таштабайт. Апаң өлүп баратса да сени таштабайт. Атаң сени өлүп баратса да сени таштабайт. Бирок кыяматта атаң дагы апаң дагы сага келе турган абалда болбойт. Мына ошол кезде кимде ким Пайгамбар салсам хадисте айтат го. 7 түрлүү адам, 7 түрлүү адам Алланын көлөкөсүндө болот дейт. Шаббун наша фи ибадатилла. Жап жаш болуп туруп, бирок Кудайга кулчулук кылса. Жаш. Эчтеке менен иши жок. Дени карды соо, проблемасы жок. Курсагы ток. Каалаганын киет, каалагандай басат, каалагандай жүрөт. Любой нерсени жасап койганда возможность мүмкүнчүлүк бар. Бирок ошол нерсени таштап туруп, бүт дүйнө шахваттарынан, дүйнө кумарынан өзүн арылып туруп, Кудайга өзүн арнаса, бул адам Алланын көлөкөсүндө болот дейт. Ошонун бирөөсү адилеттүү падыша. Кимде ким адилеттүү падыша болсо, элге адилеттүүлүк кылса, ошон үчүн ислам шариятында айтылат да. Мусулмандарда мусулман падыша болуп туруп, бирок адилеттүүлүк болбосо ал мусулман өлкөсү өнүкпөйт дейт. Капыр өлкө болсо дагы, бирок падыша адилеттүү болсо ал өлкө өнүгөт дейт. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте адилеттүү имам бул кыяматта Алланын көлөкөсүндө болот деген. Андан кийин келип дагы бул хадисте башка хадистерде толтура хадистерде бар. Кимде ким бирөөгө карыз берсе дейт. Ошол карызын төлөй албаганына көзү жетип турат. Карызын төлөй албайт. Учурунда төлөйм деп акча алды, бирок төлөй албады. Көзүң жетип турат. Аны бер десең байкуш кыйналып атат. Жана аалымдар айткандай карыз деген ушул түндө кайгы, күндө уят дейт. Түндө таң атканча ойлонуп карыздан кантылып кутулуп чыгам деп ойлонуп чыгат экен, переживать этип. Күндүз кечке элден шерменде болуп уялып, тиги бурчка кирип, бул бурчка кирип, тиги карызынан качып, бул карызынан качып көчөдө байкуш шерменде болуп уят болуп жүрөт экен да. Кимде ким бирөөгө карыз берсе, ошол берген карызын Алла үчүн кетсе, ошол күн найза бою келгенде адамдан аккан 7 метр тери, 7 метр жерге сиңип, өзүнүн терине өзү кишенделип турган кезде, жүгөндөлүп турган кезде Алла Таала ошол адамды ошол кыяматта Алланын көлөкөсүндө болот, дагы эч кандай оорчулук болбойт дейт. Карызын кечкен адамдарга, жаш болуп ибадат кылган адамдарга, жана антип адилеттүү падышага. Анан дагы эмне? Эки адам бири бирине Алла жолунда дос болду. Алла үчүн жолукту, Алла үчүн кайтып кетти. Алла үчүн бири бирин дос тута турган болсо, мына ушундай адамдар дагы кыяматта Алланын көлөкөсүндө болот дейт. Мына ошолордун катарында бул жерде имам Бухари ривайет кылган хадисте экен, имам Ахмад ривайет кылган хадисте экен мындай дейт. Куллу мриин фи зилли садакати хатта юкла байна нас. Кыяматта ар бир адам кылган садакасынын көлөкөсүндө болот экен. Эгерде бул дүйнөдө кимде ким Алла үчүн деп чын дилден, астейдил Алла жолунда садака кыла турган болчу болсо, садака кыла турган болчу болсо, анда ал адам кыяматта ошол Алланын көлөкөсүндө боло турган хадисте келген 7 түр айтылган, ошол 7 түрдүн ичине 8-си болуп ушул Алла жолунда, Кудай жолунда садака кылган адамдарды ушуга кирет экен. Албетте бул садака кылганда ниетке карылат. Ниетиңде эгерде жөн эле бачы өлүп кетсин берсе берейин деп берсең ошого жараша болот. Ниетиңде эгерде чындап эле сооп үмүт өтүп кыяматта ушул кыяматта ушул менин бир оор кезеңде бир мага бир жардам болор бекен деген бир жакшы ниетте кылган болчу болсоң, Алладан сооп үмүт өтүп кылган болчу болсоң, албетте ошого жараша баягы ошонун сообун алат экен да. Пайгамбар алейхиссалату вассалам айтат да, карасаң мындай дейт бул жерде: кана расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям ажвадан нас. Пайгамбар алейхиссалату вассалам адамдардын ичинен эң берешен эле,
ve kana ajvada ma yakunu fi ramazan hina yalqahu jibril. Özgöçe ramazan ayında uşunçalık bereşen bolatlar. Ramazan ayında Cebrail aleyhisselamga joluqqanda bilesizler. Ramazan ayında paygamberimizga künüge Cebrail perişte keletken, künüge Kur'an'dı okup beretken. Öşöntüp Ramazan ayında paygamber aleyhisselatu vesselam Kur'an'dı baştan etek bir yolu Cebrail perişte ötkör berip durgan. Oşonduktan talabalar dağı, medresede okugandar dağı, jıl sayın ustazlarına bir şere Kur'an'dı ötkörüp berip dursa jakşı da. A paygamber aleyhisselatu vesselam kaza olgon jılı, oşol jılı mne kılgan, Cebrail aleyhisselam gelgende Kur'an'dı iki yolu baştan etek mne kılgan. Оқып берген деп айтылат та хадисте. Демек, Жабраил алейхиссаламга жолбатты. Ва кана Жабраил йалқаху фи кулли лейлати мин Рамазан. Ар түнүндө Жабраил периште пайгамбарыбызга келчи. Файударисул Куран, Куранды окутатты. Шамал кандай урса, ошо шамал кандай соксо, эч кимди ылгабастан, шамал бет баңдайдан жакшы адам чыгабы, жаман адам чыгабы, бүт барына бир тегиз тийгендей пайгамбарыбыз алейхиссалату вассаламдагы не Eç kimde tandavastan büt bardığına kolundan gelgen jakşılığın kılatlı edildi. Oşonduktan bu Ramazan ayı bereşendiktin ayı, Ramazan ayı bu borkerliktin ayı. Bu ayda bizden kılgan jakşılıklar, Allah üçün kılgan jakşılıklar, eseleli berile turgan ay, sadaka. Mesela karasanızlar Ramazan ayın Kuday Taala'm ushunday kılıp koydu. Başka ayda kılıngan nafil ibadatlar farz ibadatın soğu verildi. Ramazan'da farz ibadat kılsan, başka ayda kılgan ibadatın 70 farz ibadatın soğu verileti ibadat da. O Ramazan ayı, Subhanallah, Kur'an Ramazan ayında düşkün, İncil Ramazan ayında düşkün, Taurat Ramazan ayında düşkün, İbrahim Peygamber'a düşkün, Suhuf İbrahim, İbrahim Peygamber'a 10 barak düşkün şeriat hükümleri. Al da Ramazan ayında düşkün, Ramazan ayının 6'sında düşkün, biri 13'ünde düşkün, biri 8'inde düşkün, Kur'an bolsa Ramazan'ın 24'ünde düşkün, 21'inde düşkün degen elbette tarihçiler, talas tarihçiler var. Birok Kur'an Ramazan ayında düşkün. Demek bu Ramazan ayı bul berekeli ay, bul bir özgöç ay. Allah'ın razılığına jetiş üçün köp çalış maksat emes. İhlas maksat. Sen sadaka kılsan da, sen namaz okusan da, sen oroza karmasan da, sen bir söz söylesen da, sen emne kılsan da, ihlas menen kıla turgan bolçu olsan, anda sen uttun. Eğer de ihlas menen kılbay turgan bolçu olsan, anda sen tutulasın. Peygamber aleyhissalatu vesselam berekeli hadisi var. Bir adam Bani İsrail kavmında şunday kılat. Ben İsrail kavmında bir adam bulat dağı. Ölgü çökünü okulat. 99 adam da öldürüyor. Cakşı bilestir. 99 adam da öldürüyor. Yeteginde adam da bağırır. Oyunu not gene koy ben tovu okulayın. Künü okulup çürüyorum. Koy şu künü ömen kaytayın. De onun özünü uçurda bir popko geletken. Popko gelse ayıtakken. O senin künün toltırırken sen öldün güzel sen. Sen toz okusun dese. Bayağı açı ulineme, cindineme okşaydı da. Gelip bayağında sen cüzünçü olasın da öldürüp saldır. Anan ikinci popko alat. Bu hadiste gelet. Anan ikinci popko alat. Peygamber aleyhisselam aytadı, silerde ötkön murunku koomdo ushunday adam bolgondo aytat da peygamber hadiste. Anan ikinci popko gelet da aytat. Ushunday boldu degende aytat. Sen anda jer kotorushun kerek deyt da. Jer kotorushun kerek. Күнө пүнөңдү ушул жашаган жагында мурунку күнөөн кылык булыңдын бүт бардыгын ташта дагы жаңы бир жерге көчүп бар дагы жаңы жашоону ула дейт. Анан ошол жакка анан бул адам анан сапарга чыгат. Анан бул адам сапарга чыкканда сапардын жарымына келгенде Азраил периште келет, жаналгыч периште келет. Баягы адамдын жанын алат. Адамдын жанын алгандан кийин адам ыймандуу адам болсо анын жанын рухун Rahmat periştiler alıp gedetken asmandı gözdey. Adamın ruhu 7-ci kabat asmanda saptalar. Eğer de kapır bolsa, imansız bolsa, anın ruhun azap periştiler alıp gedetken. Anan adamın ruhu, imandı adamın ruhu ciddi olatken. Asmanga götürüp aratkına periştiler aydat da, mehadigir reyhü tayyiba. Moğum ne degen ankıgan sonun cid. Bu Allah'ın kaysı dosu gelatat de periştiler tosu olatken. Eğer de imansız, Kudaygı şembegen, şariatka söz aytkan, Kur'an'a söz aytkan, dinge söz tigizgen, iki cüzdülük kılgan, bir jaka gelip kalp bere jak süyle, bir jaka gelip şariatta şıvagandardı, alardın ruhu sasık bulatken. Kötörüp aratkına perişler jirkenip, murdun çiğirip bizim tilmeyem aytkanda. Bu emni olgun sasık cıt. Joğat kıla deyip durup ayağını alıp durup, çapkanda jerge bölünüp bölünüp ayağıdan ruhu çaçırap çaçırap jerge çötken de. Bayağı adam öyle düşündü. Anan ölgündü anan jerge emetken de. Rahmat periştelerime azap periştiler talaş balatken.
Rahmat berişler aytatken bul tövbe kılgan biz alıp ketebiz deyitken. Azap berişler aytatken bul 100 kişini öldürtken biz azap berişler alıp ketebiz deyitken. Ana şonda ana oşol çurdagı paygamberge vahiy bolotken dagı anan talaş bolup oşol çurda paygamber vahiy bolup anan kadamın esepteyle deyitken. Burunku özünün jaşagan üyünö kadamı jakın mı je tövbe kılgan jakka kadamı jakın mı? Дегенде баягыны кадам менен периштелер эсептеп келсе, үй жагына караганда тобо кылган жагына бир кадам озгон экен дагы, Алланын рахматы үстөм келип, Алланын рахматына дуушар болгон экен. Куллу бани адам хаттаун. Ар бир адам баласы ката кетирет дейт Пайгамбар салсам хадисте. О хайрул хаттаин товвабун. Бирок ошол ката кетиргендердин арасынан эң жакшысы кайра-кайра Кудайга ошол кетирген күнү үчүн Кудайдан кечирим сурап тоба кылгандар дейт да. Ошондуктан бул дүйнөдө биз күнөө кылабыз. Күнөө кылбай кое албайсың. Кээде атайлап кыласың инсандык кылып, кээде жаңылып кыласың, кээ бир күнөөлөрүңдү өзүң билбейсиң вообще. Кыяматка барганда сен ошондой күнөө кылганыңды билесиң. Кыяматка сен ошол кылган ишиңдин күнөө экенин билесиң. Сен үчүн ал күнөө экени белгиси болот. Ошондуктан бул жашоо ушундай бир жашоо. Бул жашоодо биз баары күнөөдөн арыла албайбыз. Бирок эч качан мусулман адам баласы жакшы ниеттен үзүлбөшүбүз керек. Адам баласы күнөө кылып коюшу мүмкүн. Күнөө кылган адам ал Алланын азабына түшөт деген неме жок. Мусулман болсо Алла Таала акыры бир ал адамды рахмат кылары бар. Анткени шарият боюнча биздин акыйда боюнча чоң күнөөкөр адамдар Алланын каалоосунда болот. Тозокто түбөлүктө калбайт. Мусулманбы? Ла илаха илляллах Мухаммадур Расулла келмесин айтты. Мен мусулман деп өзүн эсептейби? Ал канчалык чоң күнөө кылса да Алла кааласа жазалайт. Бул Алланын адилеттүүлүгү. Алла кааласа жазалабастан, эчтеке кылбастан ал адамды бейишке таптаза бойдон алып келип коет. Бул Алланын рахматы. Алланын рахматын эч ким чектей албайт да. Бирок биз дайым ошол коркуу менен үмүттүн ортосунда болушубуз керек. Алла Таала бизди жазалап койбосо экен, тозокко түшүп калбасам экен. Бирок ошол эле кезде Алла Тааладан үмүт кылышыбыз керек да. Адам баласы карасаңыздар ажайып могу кызык бир хадис могул жерде мындай дейт. Азрет Абу Хурайра ривайат кылат экен да. Ма мин яумин юсбихул ибаду фихи илля малакан янзилан. Кудайдын куттуу күнү дейт. Кыргызча айтканда Кудайдын куттуу күнү асмандан эки периште түшөт экен. Куттуу күнү. Fayaqul ahaduhuma ekonun bir ösayt etken Allahum a'ti munfiqan halafa. Ey Allah'ım Kuday yolunda emne sarttasa kim? Aga orduna bir. Ekinci ayet etken ey Allah'ım Allahum a'ti munfiqan talafa. Ey Allah'ım kim de kim sarandık kılsa anıkın jok kıl, joy, jok kıl deyip dua kılatken de. Demek bu cerde ma min yevmin illa malakan yenzilani degeni bu 40 şeytkanda Kuday'dan kuttu günü düşüp ушул эки периште дуа кылып турат экен. Демек бизде Кудайдын куттуу күнү күн сайын бизге ошондой периштелер түшүп дуа кылат экен. Ошондуктан күнүгө ниетибизди жаңыла. Садака кыласыңбы, жакшы сөз айтасыңбы, жакшы мамиле кыласыңбы, Кудай жолунда кандай бир ишти кыла алсаң, мусулман адам баласы ошол нерсени кылганга умтулуш керек да. Бул мусулмандардын биздин мойнубуздагы милдет болуп эсептелет. Нафака кылгандын соогун Allah Teala Kur'an'da aytat da. Metalul lezine yunfikuna mualahum fi sabilillahi kemethel habbetin enbetet seba'a senabile fi kulli sumbuletin mi'atu habbe. Metalul lezine yunfikuna mualahum fi sabilillahi mal mülkün, tapkan akçasın, baylığın, Kuday yolunda sadaka kılgandar, Kuday yolunda sarp kılgandar misalı bu bir buğdaydın danısı yaktı deydi. Cakşı bir sort da o Kur'an'da tafsirde gelet de. Жакшы бир сорттогу буудайлар болот экен. Бир дан дегенсиң буудайдын даны. Жети сөңгөк чыгат экен. Жети сөңгөк чыгат экен да, ар биринде жүздөн болот экен дагы. Жети баш алат экен, жети баштын ар биринде жүз данадан буудай алат экен да. Чындап Кудай жолуна, Алла жолуна бир сом сарптаган адамга Кудай Таала мына ушундай сооп берет деп атат да. Бир сом садака кыласың, бирок жана буудай бир данектен жети баш өсүп чыгып, жети баштын ичинде ар биринде жүздөн дан буудай болгон сыяктуу 700 эсе сооп болот. Валлаху юдаифу лиман яша. Аллах Таала кимге каласа ары көздөй, ал 700 эң минимальный бул.
Андан нары көздөй болду. Сен ниетиңе жетиш ыкласыңа жетсе, миллиондогон, миллиарддаган сооптарды Аллах Таала бере бериши мүмкүн. Ахсап деген сүрө бар Куранда. Мындай дейт. Астагъузу биллах. Иннал муслимина вал муслимат. Чындыгында мусулман аял эркектер. Мусулман деген ким? Мусулман деген сөздүн мааниси мындай да. Өзүн тапшыруу деген сөз кыргызча. Болду. Өзүн полностью Кудайдын разылыгына тапшырган адам бул мусулман болот. Жакшылыкта да Кудайды өзүңө тапшырасың, кыйынчылыкта да Кудайды өзүңө тапшырасың, жыргалчылыкта да качан болбосун, качан кайсы убакта болбосун Кудайга өзүн тапшырган адам бул адам мусулман болот да. Иннал муслимина вал муслимат. Чыныгында мусулман аялдар, мусулман эркектер, момун аялдар, момун эркектер, Кудайга көп дуа кылган аялдар, Кудайга көп дуа кылган эркектер, вассадикин вассадикат. Кудайга ыйманында чын турган эркектер менен чын турган аялдар дейт да. Бул ыйманда садык болуу, Кудайга ыйман келтирдик дедик. Бирок ошол ыйманга садык дейт. Садык дегенде мындай бирше айтканда верность, ишенимдүүлүк. Шариатта мындай да, шариатта аялы күйөөсүнө кандай ишенимдүү болсо, сен пайгамбарга ошондой ишенимдүү болушуң керек. Аялы күйөөсүнө кандай ишенимдүү болсо, сен шариатка, Аллага ошондой ишенимдүү болушуң керек. Ошон үчүн Аллах Таала муну ал жерде айтып атат. Иннас садикина вас садикат. Ыйманында чынчыл болгон момун аял, момун эркектер, вассабирина вас сабират. Жана бул жашоодо ар кандай кыйынчылыкта сабыр кыла билген аял эркектер. Вал хашиина вал хашиат. Жана ушунчалык хушуутукту өзүнө лазым туткан, ушунчалык кичипейилдүүлүктү өзүнө сыпат кылып алган аял эркектер. Вал мутасаддикина вал мутасаддикат. Кудай жолунда садака кыла берген аял эркектер. Вас саимина вас саимат. Кудай жолунда орозо тута берген аял эркектер. Вал хафидина фуружахум вал хафизат. Жана өздөрүнүн уят жерлерин арам жолго баруудан сактай билген аял эркектер. وَذَاكِرِينَ اللّٰهَ كَث۪يرًا وَذَاكِرَةً Cenab-ı Allah Teala'nı köp zikir kılgandar, buna uşul cerde 10 türlü adam da itibat attı. Bunlar ne kıldı Allah Teala? Ne cezası dese? اَعَدَّ اللّٰهُ لَهُمْ مَغْفِرَةً وَاَجْرًا عَظ۪يمًا Allah Teala bunlara vada kıldı deyip. Emnin dese mağfiratta vada kılgan. Kimde kim özünün farcısını saktasa, özünün uyat yerini aram yolunu saktasa, kimde kim özünün tilin saktasa, kimde kim özünün tekeverlikten saktasa, kimde kim sadaka kılabilse, kimde kim imanında çınçıl bolso, kimde kim musulmanında, imanında, İslamında, duasında çın ıklas menen kılgan bolcu olso, mınday adamlarga Allah'ını köp zikir kılgan ayal erkeklerge Allah Teala'dan ne deyit? A'addallahu lehum mağfiratan. Mınday adamlarga Allah Teala mağfirat duada kıldı, dayında koydu deyit. Mağfirat deyin geçirim, günahın geçirilet. Ve ecran azime cana ulu ulu soğuktordu Allah Teala dayında koydu dedi. Subhanallah. Bizde uşul nesenin büt bardığın kılıçka toluk mümküçülüğümüz var. Oşun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan. Sen bana iki nerseye garantiye ver. Ben sana beşli garantiye verim degen. İki nerseye sen bana kepil ol. İki nerseye söz ver. Ben sana beşke söz verim degen. Beşke sen alıp girem degen. Cağının ortasında nerseye kepil ol. Tiline kepil ol. Тилиңди сакта, ар кимди ушактаба, жалгандан бирөөгө айып такпа, бирөөнү доомат кылба, бирөөнү гыйбат кылба. Тилиңди сакта, анан эки утуңдун ортосундагы нерсеңди сакта. Ушул эки нерсеңди сактасаң, мен сага гарантия берем, кимде ушу эки нерсени сактайм деп кепил болсо, мен ага кепил болом, мен ал бейишке алып келем деген да. Ошондуктан альхамдулилла бизде бул нерсени кылып коюуга мүмкүнчүлүктөр бар, албетте Алланын жардамы менен. Адамдар Кудай жолунда садака кылат экен. Салаф салихиндердин өмүр баянын карап көрсөкчү, сахабалар, табиндер, таба табиндердин өмүр баянын карап көрсөк, алар 100 сом берип алып мактанган эмес. Милдет кылган эмес. Течиринче истигфар айткан. Мисалы үчүн 1000 сом садака кылды да. Кылып алып кайра кыжалат болуп астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла деп Кудайдан коркот экен да. Алымдар айтат. Биздин илгери бирөөлөр күнөө кылса истигфар айтыш керек эле дейт. Бирок биз азыр истигфар үчүн истигфар айта турган деңгээлге келдик дейт да. Анткени даже биз астагфирулла, астагфирулла деп Кудай кечир, Кудай кечир деген сөздү дагы эл көрсүн үчүн айтып калганбыз дейт да. Чындап Кудай күнөөмдү кечирсин деп айтпайбыз дейт да. Ошон үчүн истигфару яхтаж эле истигфар дейт. Биздин айткан истигфарыбыз кайра истигфар үстүнө истигфарга муктаж дейт да.
Анткен неге дегенде ықлас өлген, ықлас жоқ болады. Ошондуктан кандай жакшылык кылса, адам баласы көп кетпеш керек. Кылган жакшылыгын эч качан миллет кылбаш керек. Аллах Таала Куранда айтат: "Ола татаманнау, не? Ола тубтилу садакатукум бил манни вал аза." Эй момундар, кылган жакшылыгыңарды миллет кылып, анан ошо кылган адамга миллет кылып, ошол адамдын көңүлүн ортуп, согун күйгүзүп албагала дейт да. Демек, бирөөгө жакшылык кылсаң, тетиринче аркасынан Кудайдан кечирим сура. Эй Алла, ошону кылдым го, сен үчүн бердим деп атам, берген 1000 сомумду. Бирок ай, кыйын болду. Кудайым өзүн кечирчи. Эпте өзүн кабыл кылчы. Кой аксагы менен 100 деп айтат. Бизде айтат кыргызда, кой аксагы менен 100 дейт. Биз жөн эле тилибизде кээде Алла үчүн дей беребиз. Бирок мыягыбызда жүрөктү минтип түрүп нар жагында шедримун деген сөз келип чыгат да. Кудай үчүн деген нерсе жок. Ошондуктан биз кылган жакшылык үчүн истигфар айтып, кылган садакабыз үчүн аркасынан Алладан кечирим сурай тургандай эле деңгээлдебиз. Ошондуктан намаз окусак пайгамбар алейхиссалату вассалам өзү бизге үйрөткөн. Намаз окуйбуз, намаз окуп атабыз. Ибадат. Сыртында сени көргөн адам оо такыва экен дейт, намаз окуп атат, Куранды укмуш окуйт экен дейт. Бирок намаз окуп өтүп ассаламу алейкум дегенде эле пайгамбарыбыз өзү үйрөткөн 3 жолу. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Эй Алла күнөмдү кечир. Неге? Анткени сыртында ахирет ишин кылган болуп, намаз окуган адам болуп, Кудайдан корккон адамдай түр көрсөтүп атасың. Бирок сен Аллаху акбар дегенде билесиң. Салам бергенде билесиң намаз окуп атканын. Өзүң каякта жүргөнүңдү билбейсиң. Оо, тиякта акча сетеп жүрөсүң, дордойдо жүрөсүң, ош базарда жүрөсүң. Ошон үчүн кылган жакшылык. Демек бизге жакшылык кылууга мүмкүнчүлүк берип атканда бул Алла Таала экен да. Ошон үчүн Кудай жолуна садака кылдыкпы? Ошол садака кыл деген ойду салып аткан Алла Таалага шүгүр дешибиз керек экен дагы. Аркасынан истигфар айтып, бирок Кудай жолунда эч качан жакшылыктан үмүт үзбөй, ниетти оңдогондон эч качан тажабашыбыз керек. Кимде кимдин ниети бузулса, намаз окуйт, бирок ниети бузук. Орозо тутат, бирок ниети бузук. Садака берип коёт, бирок ниети бузук. Бүт барын талкалайт. Ниет талкалап салат. Ошондуктан бул акча табыш үчүн кандай аракет кылсак, базарга барып, тирилик кылып, соода сатып ала коюп, бере коюп, жүрөктү тазалаш үчүн ошончолук аракет кылышыбыз керек. Эгерде аракет кылбасак, анда абалыбыз кыйын болуп калат. Ошондуктан иншаалла урматтуу мусулман бетугандар, бүгүнкү кылган жакшылыгыңыздарды Алла Таала кабыл кылсын. Ким кайсы ниетте кылса, Алла Таала берсин. Кимдин ниети жакшы болсо, жакшы болгондордун ниетин Алла Таала берсин. Кимдин ниети жаман болсо, ошол жакшы адамдардын берекеси менен аларга да Алла Таалам жакшылыгын берсин иншаалла. Баардыгыбызды Кудай Таалам өз сүйгөн жакшы адамдардын катарында тирилишке насип кылсын. Кылган жакшылыгыңыздар кабыл болсун. Кабыл болсун. Саллаллаху алейхи ва саллям Мухаммадин ва ала алихи ва асхаби ажмаин. Рахматуллах.